Акырын бас. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, достор, амансыздарбы? Бүгүн Фрунзе совхозунда, Чүйдө, туугандар, ушу көк жоо сатууга чыгып атат. Бул ат негизи Алайдан келген ат экен, туугандар. Жылоолотуп Алайдан койгон. келген, таза кыргыз жылкыдан жоон жолпу келген, тарбиясы зор. Бер. Ат сатууга чыкты, жашы 4 жашта, жаңасы да, туугандар. Ат улакка жаңы салынып тарбияланган, улагы Эми жакшы, токтот эми. жүрөгү ток ат. Дыйкандыкы, туугандар. Аттын ден соолугу, туяктары, буту, колу баары жайында, баары таза экен, туугандар. Ээсинин айтуусун сиздерге, туугандар, жеткирип атам. Аттын боюнун бийиктиги 1,60 сантиметрче бою бар экен. Таза кыргыз жылкы издегендерге такага туруштары жоош, жакшы тарбияны алган ушул кыргыз жылкынын баасы, туугандар, Бияка бурула күзүн. Бааланып Күндү айтылат. карап. Эгерде жаккандар болсо, сурасаңыздар болот, туугандар. Буту колу таза ат, учкаяк. Мына, туугандар, алдыда номерлерге чаласыздар. Баасы 4100 доллар, 350 000 сомго бааланып атат. Эгерде ат жаккан болсо, баасын сурап билип, жакшы кеми бар экен, андыктан чалып сүйлөшүңүздөр, достор. Аттын турган турпатын сиздерге тартып көрсөтүп койдук.